Жалгыз көздүү дөө. Илгери өткөн заманда улуу тоонун арасын мекендеп, жалгыз көздүү дөө жашаптыр. Ал тоодой ташты тоңкоргон, өтө зор болгондуктан, анын күчүнө эч ким тең келе алчу эмес экен. Ал дөө мекендеген тоого мергенчилер да бара алган эмес. Жалгыз көздүү дөө дөөлөрдүн башчысы болгон. Кедей кембагалдардын тынчын алган бул дөөлөрдү жок кылыш үчүн айылдын эли чогулуп кеңеш курат. Айылдан чыккан атактуу мерген, балбан, акылдуу, чукугандай сөз тапкан жигит досу экөө бармак болушат. Алар азыктарын артынышып, курал жарактарын алышып, дөөлөрдү издеп жөнөшөт. Көп издебей эле алардын алдынан жалгыз көздүү дөөнүн өзү чыгат. Далдайган чоң денелүү, буттары бууранын санындай, чекесинде жалгыз көзү бар, мурду узун, учу ири, денесин жүн баскан. Дөө адамдарды көрүп, каткырып күлөт. «Силер мага жем болгону өзүңөр келдиңерби? Ха-ха-ха!» дейт. Жигиттер да каткырып, көздөрүнөн жаш чыкканча күлүшөт. Таң калган дөө: «Силер эмне күлүп жатасыңар?» деп сурайт. Мергенчи: «Аялым дөөнүн өтүн таап кел деп жиберди эле. Бат табылганына сүйүнүп жатам. Болгондо да жалгыз көздүүсү. Сен үчүн келгенбиз, досум. Тезирээк колдон чыгарбайлы. Качып кетпесин», деп дөөнү качыра бергенде, дөө: «Мен бир атанын жалгызымын, өлтүрө көрбөгүлө, экинчи малыңарга тийбейм», деп жалбарып жиберет. Анда мергенчи: «Кайдан табам башка дөөнү? Мен үйгө дөөнүн өтүн алып барышым керек», дейт. Дөө ойлонуп туруп: «Ушул дарыянын ары жагында арал бар. Ал аралга суунун өйдө жагынан өтүп келсеңер, ошол аралда үч дөө жашайт», деп айтып берип, өзү качып жөнөйт. Мергенчилер жалгыз көздүү дөөнүн айтуусу боюнча аралга келип, талдын башына чыгып, дөөлөрдү күтүп отурушат. Бир маалда дөөлөр келишип, арасында жалгыз көздүү дөө да бар экен. Ал дөө болгон окуяны дөөлөргө айтып берип: «Адамдын өзү кичинекей болгону менен, алар акылы, тапкычтыгы, куулугу менен бизди жеңет. Алардан сак болушубуз керек. Ошондуктан жер которуп, башка жакка жашап, адамдарга тийбейли», деп сүйлөп жатканда, дөөлөрдүн ортосуна талдан досу кулап түшөт. Мергенчи болсо: «Кармагын, кармагын, баарын тең өтү керек, өтү керек!» деп кыйкырып жиберет. Ошондо дөөлөр корккон бойдон кирип жаткан дарыянын суусуна боюн таштап, агып жок болушат. Эки дос дөөлөрдү жок кылып, элине келишип, жыргап жашап калышат.